Мектепте, мисалы, английский окугансыз да мектепте же башка жерде, сизге бир грамматикаңызга баа берет же мындай туура жазганыңызга баа берет. Бирок, мисалы, "thank you" десеңиз да, "thank you" десеңиз да бирдей да. Буга баа бербеген үчүн биз, көп элдер ошол произношенияны эме кылбайт да, маани бербеген үчүн алар өнүктүрө албайт. Кадимкидей жөнөкөй мектепте окугандар, жөнөкөй билим алгандар ушул методиканы колдонуп, американецтердей сүйлөшө алат да. Ошол кызыккан нерсем аябай баалуу, мындайча айтканда, эме болду да, продукт болду да. Буну Россияда саттым, мисалычы, буну азыр Кытайда сатып атам. Анан мындай нерсе көп жерде мындай жок экен да, дефицит экен. Телефон бар болду, ошол телефон менен канча нерсеге жетсе болот. Менин азыркы проектим ошол бир Кыргызстандагы бүт мындай жарандарга, каалаган, кызыккандарга бир платформа түзүп, мисалы, жөнөкөй эле WhatsApp, бүт баары колдонот, группа создавать этип, ошого жиберип, ал жерде дүйнөлүк деңгээлдеги произношение, дүйнөлүк деңгээлдеги англис тилин үйрөнүүгө болот. Бул жерде бул видео жазам сабактардычы, анан токотор жерлерин айтам. Баягындай мен схема создавать эткем грамматика боюнча, визуальный, мындай көрүп туруп тез үйрөнө турган, анан баягы логикаларды түшүндүрөм да. Бир кызым Москвада, анан бир кыз, бир балам Кытайда төрөлдү. Азыр үйдө мындай кызык жагы бар да: алар бүт баары, мисалы, кытайча сүйлөйт, кытайча эмесин көрөт. Биздин Янка азыр баягы кытайча үйрөтөт. Анан мен өткөндө байкадым, балам чоңоюп атат, анан буну бир мектепке берип, алар англисче сүйлөтүп жүрсө, менин өзүмдүн да колумда бар. Мен үйдө англисче сүйлөсөм, булар бат эле үйрөнүп алат да. Мен аны мектепке берип алдык, акчалай эме болот, сейф болот, анан мындай көп акча кетпей эме кылып, анан үйдө баштадым. Анан, мисалы, азыр 3 жашымда балам бар, мен дагы англисче сүйлөп, "Daddy, that's a car, white car" деп айтат дагы, анан кийин апасына туруп, мисалы, кытайча сүйлөйт же кыргызча сүйлөйт да. Ал мен англисче сүйлөгөнүмдү билген үчүн ал англисче мага сүйлөй берет. Анан аябай маанилүү нерсе бул жерде, мен ушуну байкадым: балдарды окутуш керек, ага мотивация, анын кереги жок. Балдар төрөлгөндө эле уже окуу деген, мындай бирдемке үйрөнөм деген аябай эмеси күчтүү да, күчү күчтүү. Аны үйрөнбө дей албайсыз, уже ал кетет. Мисалы, жаш балдардан үч нерсе үйрөнсө болот да биздер, чоңдорчу. Алардын биринчиси, эгер жаш балдар жок, мындай жөн эле жерден бактылуу боло берет да. Мындай туруп туруп эле, мындай биз бактылуу үчүн, мисалы, сиз жакшы иштеп, там успешный болуп же бирдемке алып, сатып алып, үй алып, мындай дегенчи, аларда жөн эле причина жок, бактылуу боло берет. Бул бизде болот, бизге эгер андай кыла алсаң, бизге да аябай жакшы нерсе да. Экинчиси, булар, мисалы, бир нерсени кааласа, бүт күчү менен колдонот. Мисалы, сиз бир бизнес кыласыз да, анан бизнес кылып атасыз, анан болбой калды аятта деп мынтип таштап саласыз да. Бирөөлөр критика кылса, мындай кылса, ал бала эмне кылат? Могу көрдүбү, аны алат, аны алып, бияка койсоң да, тияка койсоң да, анан просто направленияны буруп алсаң, ал сөзсүз алат да дегеничи. Анан уже күчү аябай күчтүү. Чоң киши ошону үйрөнсө болот да. Үчүнчүсү, булар жөн отурбайт. Жаш балдар сөзсүз бирдемке кылат да. Мындай отурсаң да, буну карайт, тигини карайт. А биз, мен азыр биякта отурам, канча саат мисалы карап отурам, бүт эчтеке кылган жокмун да. А менин ордумда бир кичине бала болсо, бүт нерсени карап чыкмак да, эме кылыпчы. Баланын өсүшү бул кандай десем, бир мындайча айтканда, машинанын жүрүшүнө бензин керек болсо, балага сөзсүз сүйүү керек. А сүйүүнү подтверждать этиш керек. Подтверждать эткен эмне деген сөз? "А, балам, мен сени сүйөм, сен аябай жакшы баласың, аябай эме кыласың" деп, аны сүйүп, аны айтыш керек, сөзү менен айтыш керек. А биз билебиз го, балаңды жакшы көрөсүң да, балам да билсе керек, мен жакшы көрөм. Андай эмес, сөзү менен: "А, балам, сен эң жакшы баласың, мындайсың" деп, каждый балаңызга ошондой эме, подтверждение беришиңиз керек да. Конструктивный, деструктивный критика бар. Конструктивный: "А, мындай кылып атасың, жакшы, а бирок мындай кылсаң дагы жакшы" деп көрсөтсөң, ал конструктивный, ал жакшы, үйрөтүүчү да. Мындай жаман нерсе кылса: "А, бул, бирок могу кылсаң дагы жакшы, а сен эмне кылып атасың, аны билбейсиңби" деп, мындай эме кылса, уже баланын, мындайча айтканда, шагын сындырып койду да кичинесин. Анан уже уялчаак болуп калат, баягы неуверенность болуп калат. Силер, мисалы, англисче үйрөтсөм, силер суроо бересиңер да. А ошол суроо эки жолу, үч жолу бергенден кийин уже тажайм да, мугалим тажайт да, "Айтпадымбы?" дейт да. А менин принципим боюнча бул айта бериш керек. Мисалы, бир нерсени жакшы үйрөнүш үчүн 57 жолу ката кылат экен да ошол нерседе. Мисалы, table үйрөнүш үчүн table, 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 57ге чейин толерантность болуш керек. А 57ге чейин толерантность болгондон кийин, анан болбой калса, ал нормадагы бала, нормадагы киши болот да, анан бир аз низкий болуп калат. А так бизде кандай, беш жолу айткандан кийин эле уже тажап кетет мугалимчи. Клиентимден сурайм да: "Сизге англисче эмне керек?" Мага ар түрдүү жооптор беришет да. Мисалы, эртең сабагым, экзаменден өтөм TOEFLдан, же бирөөсү айтат, интервью бар дейт, собеседование, бирөөсү мындай дейт, анан бирөөсү вообще то англисче керек да. Мындай вообще то англисче керек деген сөз, бул баягындай конкретность жок да бул жердечи. Бул киши үйрөнүшү бир аз кыйыныраак, мисалычы. А эгер эртең экзамен болсо, бүгүн кандай сабак даярдайсыз? А вообще то керек деген дата жок, мисалычы, качан керек, эмне керек жок болгон үчүн булар жүрөт. Мен эң каалаганым, аябай кызыгыш керек. Мисалы, сиз деле, мисалы, бир эми болгон жаштыкта бирөөнү сүйүп калсаңыз, эмне, уктасаңыз, турсаңыз деле ошол болот го. Там ал сүйгөн кишиңизди ойлойсуз, эмне, кандай экенин өзүнчө издеп атасыз. Кайсы улуттан болсоңуз, айырмасы жок. Бир американец бар, сиз барсыз. Экөөңүздүн айырмаңыз эмне, билесизби? Тилдеги, англис тилиндеги айырмаңыз: ал киши ушул сөздү, table, өмүрүндө канча жолу айткан? Сиздин жашыңызда примерно миллион жолу айтса керек да. Сиз table ди канча жолу айттыңыз? Мисалы, 1000 жолу айтсаңыз, table десеңиз, айтыңыз да, table, уже 1001 жолу болду да. Сиз айта бересиз, айта бересиз, миллионго жеткенде сиз носитель языка деп коет го баягы, ошол англис тилинин эмеси болосуз да. Ошон үчүн көп сүйлөгөнгө эме кылыш керек. Проблема чыкса, кайра бузат, кайра жасайт, үч жолу жасап коет да. Бир көчөнүчү бирден кабель калып туруп, кайра баягы, анан чоң, мисалы, дарактар алып келип эгип салып.